быть умром? Ньолды, ты знаешь, кто это такой? Ты знаешь, кто мой отец? Ньолды, ты знаешь, кто это такой? Ты знаешь, кто мой отец? Давай удостоверение возвращай! Кто украл мое удостоверение? Бери вот эту камеру! Пацаны! Учурда TikTok, Instagram баракчалары дүйнөнү кучагына алып, аны колдонгондордун саны арбын. Алардын бири TikTok жылдызына айланган Айдина Турдалиева. Ал ар кандай тамашалуу видеолорду тартып, интернет ааламында популярдуу. Алдыда биз сиздерди интернет жылдызы менен тааныштырабыз. 94-95 кайда чыктысыңар? 92 чакки ашып кеттиң, 91 болобуз. Ага, биз таянбайбыз мындай. Спортчунун образындагы видеоңуз коомчулукка таркап кетет деп ойлодуңуз беле? Жок, мен андай образ менен жайлатка деп вообще ойлогон эмесмин. Ойлогом мындай мурун тартчумун, бирок андай деп прям образга кирчүбөсүн, анан ошол образды эжекем жиберип тартып көрбөйсүңбү депчи, анан кийин тартып көрүп, анан кийин телефонду өчүрүп коюп, удалить этип коем анан деп койгом да. Анан 2 сааттан кийин эле телефонду көгүлсөм, комментарийдин баары келип, там подпискалардын баары келип атат, анан мен жамандоодут го деп ойлоп коркуп кетип, анан комментарийсин окусам эмнет, наоборот там молодец окшошот, удачса деп жазганда анан Огуш Петер мен дагы эметке тартып баштагам, ошондон бери тыбы кайгылды. Тыбы кайгылуу эле болуп калдым мен азыр. Мен старайсыз башкача деле образ менен тартканга, но спортивка менен все равно момент болуш керек да бир жериндечи, чтоб таанагандай. Мындай таанышпайт бирок. Өзіңіз жөнді дағы айтып берсеңіз, қанча уақыттан бері видео тартасыз? Мен Турдалиева Айдина Болотбековна, 2000 жылқы болым, чүйден болым, ұсық атадан. Колледжді оқуым, КЕУ-да, менеджментте. Іштеймдағы, тоже профессиям менен мебель сатам. Февраль-марттарды, жай, неде аласын деген видеоны тартқым. Ошында как раз чықпады ле, қышында біле, ошында чыққан, ошында тұрап тартып оғым, неде аласын деп. Ошо где-то бир ошо февральдарда эле жакында эле болду. Анан кийин TikTokко киргизсем там элерге жагып баштады. Анан кийин мен андан кийин Instagramга киргизип баштадым. Анан Instagramга дагы уже келип башташты. Ошо мен ошол образ менен кол кылдым, ушундай образ болуп калды. Да так жашоодо вообще башкача. Мектепте окуп жүргөндө вообще мындай катышчу эмесмин көп эмелерге. Мындай спокойная болчу, вообще мындай аны ойлошчу эле эмес, анан азыркы ошол школдо окуп жүргөн балдар мени көрүп алып жаман таң калышат да. Балдар кыздар көрүпчү, типа ё-моё деп, сен ушинтип тартып элең депчи. Да жаман спокойный болчумун школдон. Мындай концерт болсо көп катышчу эмесмин, эмелерге көп эметчи деле эмесмин. Үй бүлөдө канча бир туугансыз? Алар сиздин видео тартууңузга кандай көз карашты? Мамам, папам 5 бир тууганбыз. 4 кыз анан 1 бала. Бир эркек. Менден кийин эле эркек төрөлгөн. Мен ошондон эле ойлой берем, мындай видеонун дагы эжекелер мындай жоош, мындай спокойный, анан мен эле мындай эмемин да эркелеп эле, анан эркектей мындай шустрая болуп, может эркек төрөлгөнгө ушундай болуп, ушундай ойлой берем. Еще үйдөгүлөр да эркелетип эметишчү да, типа сен деген эркек келди депчи. Башында мамам эмет аткан, типа тартпай эле кой депчи. Кыстай болчу, туда сюда эмне тартып атасың андай депчи, типа эмне бул эми деп башында. Андан кийин анан эл эмне дейт де, жанагы актандын үнү барго, ошону мен тарткандан кийин там анан эжекем айтты, тарта берсин өзүнө эметет депчи. Кинолорго, сериалдарга чыгарып атат уже депчи. Значит тарта алат депчи, өзүнүн эмеси бар деп, шыгы бар деп. Любой эле тарта албайт да, мен например антип тарта албаймын эркекте чыгып деп, ушинтип атпайбы? Эркекте эмес вообще мындай деле тарта албайм депчи, ушон үчүн тарта берсин десе, анан мамам көндү и ладно деп. Папам бирок билбейт мен тартат экенимди. Мен кинолорго, сериалдарга тартылып атканымды да билбейт. Образыңыз өзүңүзгө жагабы? Ооба, жагат. Потому что Кыргызстанда андай образ менен тарткан кыздар жок го дейм. Аз. И мен ошентип тартып баштагандан кийин, менден кийин дагы мен көп байкап калдым да, мындай школьница кыздар дагы мындай ушундай спортивка менен тартып мага жиберип турушат да. Там TikTokтон көрүп калам, тартып калышат, андан кийин мен ойлой берем. Значит, мени көрүп атса, значит, там мурунку жаш поколениялар типа мени турашат экен, значит, мындай туура эме кылыш керек депчи. Жанагындай звездная болезнь болуп кетпей депчи. Өзүн көтөрбөй. И жакшы тартып, чтоб сени да көрүп турагандай депчи, потому что көп байкап калдым да, турашат да кыздарчы, школьницалар, спортивка кийип. Киного чакыруулар болуп жатабы? Актриса болуу кыялыңызда барбы? Киного
Той бой деген киного чыгышкан, главный рольго. Анан все равно биринчи жол барган ошондочу. Жакын деле болду, анан кийин өзүмдү жоготуп камеранын алдынанчы мындай коркуп сүйлөй албай койгом да, өзүм эмеми көрсөтө албай койгом. Анан кийин айткам тартыла албайт экенмин депчи. Десем анда хотя бир роль таратылып кой деп анан спортивка менен бир роль беришкен, ошол моментте бар мен кинонун ичинде, кичкей жеринде. Ладно деп тартылып койгом. Андан кийин не жаңылыктагы балдар Вайнер деген сериал тартуучу ошого да чыгышкан. Ошого барып тоже тартылып келдим. Эми клипке чыгып атышат. Султан Садыралиевтин эртеңки дейт оо дейм. Я есть журналистка, певица. Атыңыз? Алтына Жыйналкова. Ырчысыз ба? Да, ырчы, есть журналистка. Это моя машина, говорю. Отвали, пожалуйста. Это моя машина, трубку не берет. Отвали, пожалуйста. А мен жасканда суратпайбыз, спортивканы эмесби деп гүл отпайбыз, жок деп. Ой, сразу суратпайбыз, спортивка мен эмесби деп гүлүп койсом, жок, жок деп гүлүп алдагы. Мен ойлой берем, азыр азырынча деле тартылып баштай берсем, кийин деле может там бирөөнүн мамасы болуп, же аялы болуп, же келини болуп, ушинтип деле тартыла берем депчи. Кийин ак эметкенде депчи. Анан кийин бирок мен мурун ойлой берчүмүн, мен актриса болсоң там таанышың менен аркылуу келесиң депчи. Азыр жок, азыр мындай таанышым жок, эч ким жок, өзүм күчүм менен ушун чыкырып атышат деп ойлойм да ушу киноолоргочу. Мен харизмам менен көп эметчи окшойт там движение эмелерим мененчи. И көбү тың, анан мындай эркектер жүргөн кыз деп ойлойт да, мындай көргөндө ами деп таң калышат да, типа сен ушундай эле жашоодо депчи. Жүрөгүңүздүн ээси жазган, чалган жигиттер көп болсо керек. Да, иногда даже кыздарда жазып калат, сен эркек болсоң мен жигитмин болсун, анан артыңан чурка бокпу да, мен ком болсун деп комментарийде окуп калам да, еще сообщенияда жазып калышат, сен эркек болсоң мен жигитмин болсун депчи кыздар. Анан кийин күлүп коем, жооп берип. Балдардан деле бар жазышат. Бирок көп эмес, анча деле эмес. Жүрөгүм бошоду. Мен азыр көп деле мындай балдар менен сүйлөшкүм деле келе бербейт. Мындай я стараюсь, мындай еще дагы көбүрөөк видео тартып таанымал болуп, еще актриса болуп дагычы киноолорго тартылып, курсларга барып, ушундай жанагындай эмелерине барып, колледжге барбасам да курсуна барып хотя бы ушинтип эметейин деп стараюсь, но ошолордун азыр анча деле прям көп деле кызыкпайм. Тиктокту жабуу керек деген ойго кандай карайсыз? Тикток кала берсе болот, бирок эми жаман видеолорду деле тартып аткан адамдар дагы таң каласың да. Эми аларды деген кичке балдар көрүп алып деле, например, турашат. Тикток бирок жаман видеолорду сразу заблокировать этет да, анан бирок Кыргызстанда андай жок экен го дейм. Мындай жаппай деле койсо жакшы болот, если жаппай эле эметип койсочу. Эми аны биз чечпейбиз да. Эгер жабылып калса, сен видео тартпай каласыңбы? Эгер жабылып калса тартыр эми инстаграмдарда. Тиктокко көп деле мен эметпейм, мындай тартып киргизип коем, бирок прям аябай кызыкпайм, инстаграмга көбүрөөк эметем да. Таштап инстаграмда көбүрөөк мындай актив чогултайын деп аракет кылам. А тикток көп деле эметпейм. Кайсы актриса же актер менен киного тартылгыңыз келет? Мен недавно эле эмеден тартылып келдим. Сакиш бокуштун эжелери бар эле го, ошол бир эже менен тартылдым сериалдан. Мен аны көрдүм, өлө мындай образга бат кирип, анан бат чыгып кетип, анан кийин күлчү жерден күлүп, эметчү жерден эметип, кайгырчу жерден кайрылып кетет да, анан ошону көрүп мен мындай эметтим да, значит мен деле кийин ушинтип стараться этсем ушундай болот экен депчи, потому что ал уже опыты бар экен да, бат кирип бат чыгып аларды көрүп атып мен дагы мындай эметтим да. Тартылгым келип аткан актерлор менен көбү менен деле. Бирөөсү жана эме менен элемге дейт да, эме бар го, Актан. Да, Актан Ишкалиев, ошонун эмеси менен тартылгым келет. Ошону көргүм келет да, кандай тартылат, эмне болот депчи. Ошону турап койгом да. Бирок жазган ал мага. Ошону турагандан кийин сторисине киргизип, анан мага да жазган да там эме депчи. Молодец, там жакшы тартат экенсиң депчи. Сени киного тартыш керек деп да күлүп жазып койгондон мен рахмат байке деп эметип койгом. Өзүңүздү 10 жылдан кийин кандай элестетесиз? Мындай актриса, мындай уже токтолуп калган,
спокойный болуп калганбыз элестерим бул образды таштагыңыз деп элестетер бирок мен бул образды таштагым келбейт потому что ушул образ менен таанылдым значит ушундай образ менен көп таанышат мындай көчөдөн көп тааный беришет мындай образ менен жанан спортивка жанагындай эметип койсом кээ бирде эле таанылсам мындай прям таанышпайт да көп көчөдөнчү иногда жумушума келип сүрөткө түшүп калышат кыздар школьницаларчы көчөдөн дагы мындай көтүп барсам карап эметип калышат бирок аябай көп эмес таанагандай анан ойлой берем ушу спортивка менен эле го деп көп таанагандар салам бишкек боп